2 айдай Кыргызстандан иштеп, анан жумуштан, чын айтканда, аябай көп стресс болуп, мындай чарчап, бир нерсени жашоомду алмаштырайын деп чечтим. Окуучуларыбыз Европада, Америкада, Азияда жумушка кирип атышат. Өзүм бир бааны айткам, анан алар деген мен айткан баага үстүнө 200-300 евро кошуп мага айлык беришти. Ошондо мен сураганга караганда алар мага көбүрөөк төлөшөт. Финансы же башка эме иштегенге караганда бизге башкачараак мамиле кылышат. Биз деген көбүнчө өзүбүз тандайбыз. 3 жылдан бери эле үйдөн иштеп келатам. Мындай айтишниктерге, менин оюмча, аябай эле сонун үйдөн иштегени. Үйдө кызыкчылыгы бар, англисче кичине билген, түшүнгөн, математикасы кичине орточо болгон адам жетсе, уже киргенге, менин оюмча, жолу ачык. Анда бир эки жума эч нерсе түшүнгөн эмесмин. Ошентип келдик. Мындай, жана айткандай, таштабаш керек, аягына чейин жеткирип, күнүгө 2-3 сааттан көңүл бурса, мындай өзүнүн эмесин берет, актайт.